Ар бир адамда бул сезим бар болуш керек деп ойлойм да. Өзүм деле түшүнбөй калдым. Мен моюнума эле алам, что ага чейин деле көп эле кыздар менен таанышып, Мен азыр тийбейм, мен жаңы 20-га чыккам. ырчыга аябай турмушка чыккым келчү депчи. Эгерде тийбесең, ала качып кетебиз деди. Азыр ойлонуп келсем, албетте оор эле болгон. Шашма. Аябай көп шашат. Кемчиликтер мен үчүн мындай жакшы эле көрүнүш. Мен анда эмне башка бирөөнү тартайынбы? Үйдүн кутуна унаат да, кыскасы үйдүн куту албетте аялзат. Үй бүлө дарак болсо, бутагына конуп сайраган куштар бүлөнүн бейпилдиги. Коздук тартуулаган көрүнүш дайым көрктөнүп туруу үчүн махабат керек. Мына ушул махабатты даңазалаган баянды алдыңкы мүнөттөрдө көрө аласыз. Это наш торт. Ошондо өзүбүздү эмне болду? Же болбошдук койсуң. Сонун болуптур. Аябай. Бул немени көрүп дагы бир ошо Жубайым деген клиптен тартып аткан учур эске түштү, мисал үчүн. Ошол учурда ошол Жубайымдагы бизге айтылган жакшы пикирлер, элдин кабыл алуусу жана ушул сүрөттү мен өзүмдүн баракчама, интернеттеги баракчама салганда кадимкидей элдин мындай жакшы сөздөрдү угасың жана мындай бир нерсе жасаганда, бир ийгилик жасаганда, бул өнөр адамы же көзгө көрүнүп калган адам, мисалы үчүн эл оозунда жасаган адам бир жакшы нерсеге умтулууну таратса, бул чоң ийгилик да. Мисалы үчүн ошол буну көрүп биз дагы ушундай бактылуу бололу, ушундай бактылуу көзөрмөндөр бизде да көп болсун деп айткан, биздин балдарыбыздын дагы ушундай бактылуу баягы немеси учурлары көп болсун деп айткандар көп болгон да. Анан биз дагы ушуну көрүп сыймыктанып атабыз. Бизге момундай жакшынакай торт даярдап коюпсуңар, рахмат. Чоң рахмат. Өзүңүздөр байкагандай, Махабат баяны долбоорунун кезектеги коноктору ырчы мырза Сезбек Искеналиев жана жубайы Жаркынай. Үлгүлүү жуптар мындан бир нече жыл мурун кафелердин биринде таанышкан. Кийин кесиптеш катары бир жерде иштеп, мамилелери уланган. Анда баян башынан болсун. 2005-жыл болчу. Ошондо булар ошо бир өзлөрүнүн коллегасынын, курбусунун туулган күн белгилеп келип калышкан. Ал кафеде биз музыкант болуп иштечүбүз. Ошол жакта ырда чекемсиз. Өзүнүн группасы менен ошол жактан таанышып, ал биздин ошо столго ырайына пантип анан ошентип таанышып кеттик. Анан кийин эле 2 айдан кийин ошо биз иштеп аткан немеге иштеп аткан кафеге келип орношуп калды, музыкант болуп, өзүнүн группасы менен чогуу. Тыгыз байланыштуу болуп чогуу иштешти да бир кафедечи, андан кийин таанышкандан кийин. Эгерде антип биз иштебей калганда балким биз алыстап кетет белек. Ошол биз иштеген кафе дагы бизге аябай чоң шарт түзүп берди да. Жаңы таанышкан күнү 15 августта өзү концертке даярданып жүрүптүр. Ошо сентябрь айында концерт берем деп аябай даярданып жүрүптүр. Анан мен ырчы экенин дагы билген эмесмин, эсимде деген ыр менен ошо концертке даярданып жүрүптүр. Анан ошо концертке чакырды. Ал концертке дагы ошо убактыбыз болбой бара албай калдык. Анан кийин ошо жумушка келип орношкондон кийин эми мындай көп деле баягы көңүл бурган эмес, моюмда деле жок болчу. Ар бир адамда бул сезим бар болуш керек деп ойлойм да. Алгачкы кандай десем, бир көргөн сүйүү. Биринчи эле көргөндө жактырып калат го. Эми сүйүү деп деле айта албайм, баягы биринчи мындай жактыруу да. Анан эмнеси жакты десем, ошо Сезбектин адамгерчилиги. Анан кийин айткандай кылат, сөзүнө турат. Ошол сапаттарын эң биринчи бааладым. Ар бир кардарга кылган мамилесин, деги эле иштеп аткан кыймылын, ар бир нерсе мен ошол возрастка жетип калгам да. То есть жөн эле карабастан баягы аны келечекте жубай катары кабыл алып, элестетип, мындай болсо кандай болот деп ар бир кадамын, кылган ишин, кылган мамилесин баарын кылдаттык менен акмаладым да. Анан бара ошол нерсе
ошол ишенич, ошол сүйүү, ошол жактыруу, бир ошол жактыруу, ошол сезим чоң сүйүүгө айланды десем жаңылышпайм. Өзү ошо жаңы ырларын жазып келип, анан кийин ырдап угузуп эметкен да, ошондо мындай угуп, жактырып, андан мурунку эмне ырлары бар экен издечи да эмесмин, бирок ал убакта интернет да жок болчу да. Анан ал убакта диск да жок болчу, эме болчу, баары кассета болчу. Анан анда деле баягы иш жүзүндө жүргөндө мындай чарчап неметкенге көп деле изденчү эмесмин, бирок жаңы ырын укканда баягы ырлары жагып, анан ырларын мындай экен, мындай экен деп айтканга неме кылчумун, ошо. Жакшы эле, бул деле көрсө ошо мендеги сезим ошо мени жаркырайды да болсо керек. Анан эки ой, аруу тилек, эки ошол жакшы ой менин оюмча бириккенде сөзсүз түрдө бир жакшы бир нерсе жанат да. Анан эгерде менин оюм башкача болгондо, баягы мындай түз болбогондо, баягы жөн эле эми чынын айтканда билесиңер, музыканттарда баягы көп кардарлар келет, клиент катары кабыл аласың, деги эле мындай жөн эле кабыл аласың да, кыскасы. Андай сезим болгондо анда балким бул нерсе ишке ашпак эмес. Кудай таалам деле ошону нике кайып кылып буйрутуп, ошол күндөн баштап менин ошо жүрөгүмө ошол сезимди салып, баары арулуктан келип чыкты деп ойлойм. Мисалы үчүн мен моюнума эле алам, что ага чейин деле көп эле кыздар менен таанышып, бирок эмнегедир көкүрөктөгү нерсе канааттаныч эмес да. Именно бир көргөндө ошол сезим кадимкидей толукталып, мындай жан баягы жүрөк сезет да, баары бир жүрөк, жан дүйнө, анан ошонун баары бир жерге топтолду да, кыскасы. Анан ошол болду. Анан ошол эле сезим менин оюмча Жаркынайда да болгон. Анан кийин тамашалап күлүп калчумун. Бул 6-7 класска чейин аябай өзү айтат, ырчыга аябай турмушка чыккым келчү депчи. Келгенчи анан кыялданчымын дейт. Анан ошол кыял баягы пенденин оозунда, Кудайдын кулагында дейт. Ошол кыялың ошол учурда эле аткарылып калган турбайбы? Анан экөөбүздүн бактыбызга жараша мен да сага туш келип калдым. Бири-бирибизге тил табышып кеттик. Ошол болду деп ойлойм. Жылдыздары келишип, бири-бирин жактырганы менен турмуш куруу тууралуу ойлонбогондорун айтат. Бирок жакшылыктын эрте болгону жакшы дегендей, досторунун сүрөөнү менен Съезд мырза үйлөнүү чечимин кабыл алат. Ал учурда менин оюм бир гана чыгармачылык болчу. Анан гастролдоп чыгып кеттим мен. Анан чыгып келип эле аябай кыйналып келдим гастролдон келгенден кийин. Ал келгенде эле кыйналып, эмнегедир ошол сезим пайда болду да, үйлөнүп алайынчы, үйүм деле бар. Кичине болсо да жумушум бар, эмне кыйналмаганым. Кичине болсо да ат жазып алдым. Анан Кудайдын буйругу баары бир эртели кеч баары үйлөнөм. Ошон үчүн кой деп эле эмнегедир чечим болуп, өзүмдөн ал нерсени эч ким билген жок, мен өзүмдө гана көкүрөгүмдө нерсе ошол болот да. Ойдо жок жерде эле өзүм деле түшүнбөй калдым. Ошо Съезддин ошо достору бар, оймо деп коебуз. Анын ичинде ошо чыгармачылык адамдар дагы бар. Анан кийин баягы достор ошо күнөө биз иштеп аткан кафеге келип эле, Съезд ошол жерде иштейт, мен да иштейм. Анан кийин баягы келип эле күнүгө эле үйлөн деп эле Съездди аябай немет башташты, таңгулап. Анан кийин кимди үйлөндүрөбүз, той жейли деп эле анан. Сен үйлөн, мен үйлөн болуп эле келатып, мен үйүмдө отурабыз. Анан эң аягында мага келсе эле жана бир кыздарга турмушка чыкса, неме унчукпай койгону макул дегендей, мен мага келип, Съезд үйлөнтөлү деп эле мына между неме менен айтып кетсечи, мен унчукпайм, коюп. Анан деп эле анан баары Кудай берди да, тойдун сезону началып, достор капа күп баягыдан той башталып кетти, мессага. Анан кимге үйлөнөбүз деген сурап атат, ушундай кызым бар. Алар деле билчү Жаркынайды. Анан Жаркынай эле сага неме болот, бас кет, ошол жака барабыз. Анан кийин мага келип башташты, давай сен күйөөгө тий. Анан жок, мен азыр тийбейм, мен жаңы 20-га чыккам. Анан кийин жок, мен азыр тийбейм, мен да 1-2 жылдан кийин азыр пока иштеп, анан карьерамды кичине окуумду неме кылып, анан кийин десем, жок,
азыр тийишиң керек, эгерде тийбесең ала качып кетебиз деди. Анан кийин ойлонуп жок деп мен ойлодум баягы тамаша экен деп. Анан бир күнү эле ала качабыз деди. Анан кийин ошондо уже чочулап баштадым. Анан барып эле баса көктөп эле кирдик, мен сени баары алып кетем деп эле. Иште да бар да. Анан ошону баса көктөп эле алып кетем мен. Десем эле эмнеге алып кетесиң, барбайм деп анан 2-3 күн болуп кетти созулуп. Анан аягында сүйлөшүп мен апама айтайын деди. Андай эгерде баягы ойлондум да, улам эле эметип баштады, баягы тамгылап ала качабыз, болду алабыз силерди деп. Анан экөөр үйлөнгүлө деп. Сиез унчукпайт. Анан эмне үчүн сиез унчукпайт десем, ал уялып атат, айта албайт ата, өзү айтсын деп. Анан кийин сиез ошол күнү анан немеге чакырды. Жолугушка чакырды кафеге. Анан кийин ошол жактан жолугуп, анан үйдөн чыгып кеткен мамам менен. Мама ошондой жолугушка кеттим деп. Мамам деле күткөн эмес. Анан кийин барып эле ошо достору бол азыр айтканың, эгерде азыр макул дебесең, анда ушул жерден алып кетебиз деп. Достору. Анан кийин ошол жерден макул, анда турмушка чыгам деп эми ага чейин көсөшүп жүргөнбүз. Анан билебиз да бири-бирибизди. Анан макул деп. Анан 10 күн ичинде алып кетем деп калды. Сиез сразу эле. Анан мен болсо жок, 10 күндө болбойт. Давай 1-2 айдан кийин. Менден даярданышым керек. Мен атам алыс жакта десем, жок, мен 10 күндө эле алып кетем деди. Ата уже 10 күндөн калсам мен деген бүттү жүрө берем деп. Анан кийин үйгө барып мен ата-энеме сүйлөшөйүн деп анан үйгө барып мамама айтып, анан мамама айтсам, мамам аябай шок болду. Ай, ушинтип барып келип жолугушка барып келсем, эмне күйөөгө тийип кетесиң? Анан эмне деп айттым, ошо 10 күндөн алып кетем деп айтты десем, ал бала менен жолуга алайынчы деди. Апам таанышам деп атат деди. Бардым. Кайнем да, бардык экөөбүз баарынан сүйлөшүп отурабыз. Бир борбор кафеде мен мында отурам, Жаркынай мында отурат. Апабыз маңдайыбызда отурат. Анан экөөбүз сүйлөшүп, каяктан болосуң? Анан баарын бүт негизи информация бар, бирок дагы сурап атат да. Анан басып алып менен сүйлөгөн Жаркынайга келип, эмне өзүң чеч деп ойлойт да. Анан чеч десе эле Жаркынай унчукпайт. Анан мамам эмне кылайын, эми бактылуу болгула, эми баары экөө бири-бириңе таашып турсуңар. Мен силерге жок деп айтмак белем деп. Силер чечип алган турбайбы, мен эмне чакырдыңар анда, бар кете бер деп туруп кеткем. Бол батам бердим, кете берле деп. Все, ошо менен биз да мен дайдырда мен чалдым 2 күндө. Кичине убакыт берип, 10 күндө эле жок дедим, айылга чалдым дагы. Ушул жуманын аягында үйлөнөм дедим. Да меникилер даяр болчу, эмне үйдүн кичүүсү менен. Болду, той башталды болду эле, анан келип ошо менен чечишип алдык. Анан апам менен, Раматул апам менен өзүм кайнем жолугуп эле сүйлөшүп, анан чечип ошо менен баш кошуп калдык. Анан ошентип эле 10 күндөн кийин алып кетип калды бат эле. Мамам көпкө чейин ишене албай жүрдү. Мен да ишене албай жүрдүм. Баягы ойдо жок жерден эле турмушка чыгам деген оюм да жок болчу. Мен дагы ойлогом, ушу 21-22 жашымда чыгам го деп. Анан ушу жаңы 20 толуп эле анан турмушка чыгып кеттим. Ошо. Ошентип түгөйлөр ата-энелеринин ак батасын алып, чоң турмуш жолуна аттанышат. Алгач үйлөнгөн жылдары Сезбек мырзанын күйөрман кыздары үйүнө чейин келсе да, Жаркынай айымга кызганыч сезимдери болбогонун айтат. Жаркынайдын ошо акылдуулугу ошолдо да, кызганычты өзүнүн эмес, балким биздин жанагы болгон бири-бирибизге болгон сыйырмат, кыялдарыбыз, тилектерибиз, ошонун баарын эстеп туруп ошо кызганыч деген нерсени жаап койду да. Менде эч кандай кызганыч болгон жок, бирок айтсам эч ким ишенбейт да, кантип эле деп жанан. Тем более жаңы үйлөнүп аткандан кийин, жаңы үй бүлө куруп атканы кантип мен албайт деп. Эмнегедир ошо мен азыр деле кызганыч жок эч кандай, анткени ал Сездин өзүнүн жумушу, өзүнүн фанаттары бар, өзүнүн поклонниктери бар. Мен ага эч кандай каршы эмесмин. Кичинекей туура эмес ой болуп, же ошол сезим болгондо мындай, анда мындай башкача жашоо оодарылып кетмек да. Ошон үчүн ошол акылдуулугу ошол да, унчукпай мени ошол учурда унчукпай туруп жеңди да, кыскасы. Үйгө чейин кыздар келишчи, Сезбек байке барбы, Сезбек барбы, чакырып койгулачы деп. Үйдө болсо үйгө кирип чакырып койчумун спокойно. Сен кимсиң, эмнеге келдиң деп антип сурабайм.
негизи фанаттар өздөрү эле мындай көрүнүп турат да, фанат экен. Фанат эмес баягы поклонниктери өзүн эле билгизип коет. Аны болсо эми акырын эле айдап коебуз. Акырын четке кагып коебуз. Азыр ойлонуп келсем, албетте оор эле болгон, мындай анализдеп келсеңчи. Бири-бирин толуктап турган үчүн жубайлар 2,5-1 бүтүн болсо керек. Мүнөздөрүндө кемчилик болсо оңдоп, артыкчылыгы болсо ашырып, дайым бирине бири жөлөк. Адам өзү ошо жакшы сапатын, ар бир инсан жакшы сапатын, жаман сапатын билген жакшы да. А билбесе бул эң чоң кемчилик ошодо, жашоодо бирден бир чоң кемчилик. Кээ бир учурда строгий, кээ бир учурда жумшак эле, ак көңүл, аябай заботливый, ар бир кичинекей бир мелочка дагы көңүл буруп, эч качан капа кылбайт. Жаман сапаттарын мен аны айтканга жеткирген жок да, оңдотконго. Өзү эле бара-бара турмуш өзү оңдоп коет да, эстүү адамгачы. Мисалы үчүн менде эле сапатым бар, бирок ошону баягы бири-бирибизге акырын айтып дагы, айтпай дагы мындай намек менен кылабыз, анан ошону оңдоого аракет кылабыз да. Бирок жаман сапаттарын мен айтпайм да. Негизи айткым келбейт. Өзүнө айтып коем, ошону бирок оңдоого аракет кылат. Мисалы, кечигүү деп коелу, кечигүү бул аябай бул неме да. Бул жакшы эле сапат негизи туура түшүнсөчү. Биз күлө беребиз. Биз биринчи туң кызыбыз төрөлгөндө аябай кийинчи да. Өзү да кийинип, жасанып, эле укмуш болуп чыгышчу да. Биринчи даткайым төрөлгөндө аны дагы тиме чек чейтип кийинип, курчак тагып кийинип болду. Экинчи балабыз төрөлдү, кичине эле кийинип калды да. Кичине эле жетишпей атат да уже. Үчүнчү бала чыкканда жүрүшлөрдөн кете беребиз деп. Өзүңөр кийингиле, жолсу ошодон кете берели деген бойдон кете беребиз деп тамашалап келем. Билесиң ба, даты төрөлгөндө ушундай болуп десем, мына Шашма. Аябай көп шашат. Бир жака барсаң эле бол кеттик, жак барсак деле бол кеттик. Ошол жагы бар, чын эле шашма. Кемчилиги жок адам болбойт да. Негизи эле тирүү адам болгондон кийин. Анан ошо кемчилик, мисалы, эгерде аябай одоно кемчилик болсо, ал нерсе оңурай эле чыгып калат. Жанагы мындай кемчиликтер мен үчүн мындай жакшы эле көрүнүш. Анан интернетте кечке отурган, бирок эми интернетте кечке отурганы азыркы эме деңизчи, баягы эмне деп коет? Талапка жараша. Бирок эми кээде болсо ошо уктабай эле 2-3 чейин ошо интернетте чукулап отура берет да. Кээде ошонусу жакпай кетет да ошо. Үй бүлө болгон соң бирде жаркыраган күн тийсе, кээде чагылгандар чартылдайт. Мына ушундай учурда бири унчукпаса, экинчиси анализдеп отуруп, таарынычтар бат эле жазылып кетерин айтат. Жапмай сүйлөбөй коет да. Унчукпай коет. Аны барып сүзгүлмөк менен сүйлөбөсө, мисалы үчүн да, сүйлөбөй койсо. А эгерде мен мисалы үчүн унчукпай кутулат да, мен болсо сүйлөйм, бирок мен анализдейм кайрачы. Экөөбүз көп учурда эле таанышып кетебиз, эми анан кийин ал таарынышыбыз болсо ушу 5-10 мүнөт эле жазылып кетет. Экөөбүз эми бири-бирибизди таарынып дуңкулдап ары басып кетем, бери басып кетем. Анан өзүм оокатымды кылып, ошол таарынычымды оокат менен неме кылып алам да, барып дийни жешип чуп же муну жешип чуп, анан аны келгенден кийин уже унутуп калам. Өзүм неме берем да, анализ жасап, балким мен чын эле менден кеп калды, мен аша чаап кеттимби, же мен өркүндөтүбүмбү, менин да мүнөзүм бар да. Кой деп анан кайра анализдеп, анан бир маалда ачуу тарайт да. Мисалы үчүн любой эле адамдын ачуусу тарайт. Бир күн болобу, 6 саат болобу, 1 саат болобу, кээ бирөөнүкү 10 күндөй болобу ачуу тараганда анан анализдеп кайра ошону кылыш керек. Ошо таанышыбыз бир жарым саатка жетпейт да. Бат эле жазылып кетип унутуп калабыз. Анан кечирим деле сурабайбыз, экөөбүз бири-бирибизди эгерде ал күнөө эле болсо менден кечирим сурабайт, мен күнөө эле болсом мен кечирим сурабайм, унутуп калабыз да бат эле. Бирок бардык урушту эч качан мындай жалындатып ийбеш керек да, өзү адам. Ошо жалындатып, эмоция калдырып, монтиген ошо эмоцияга ачуу келип турганда ар кандай сөз чыгып кетиши мүмкүн да. Анан ошондо көңүлүн оорутуп албаш керек. Ал көңүл деген бул уруш өтүп кетет. Ошол көңүлгө калтырып алган сөздү айтпаш керек деп ойлойм да. Белгилүү болгондой, Сезбек мырза ырдап гана тим болбостон көптөгөн ырларга жан киргизип,
обондорун жараткан. Бирок ал чыгармалар да жөн жерден жаралбасы керек. Илхом берген жубайы жана ага арналган бир топ ырлар бар экендигин да белгилеп өттү. Чыга электе ырларым бар, чыккан ырларым бар, жакшы көрөм деген Жипар Исабаевдин сөзүнө жазылган бир чыгармам бар эле, ошону деле ушу келинчегиме арнаган. Ошо мен деле мурун жаңы үйлөнгөндө сурай берчүм да, эмне үчүн мага арнап ыр жазбайсың деп жанан ал айтып берчү, бул чыккан ырдын баары сеники, менин балдарымдыкы сеники деп. Анан кийин азыр андай неме кылбайм, чын эле ал оон жасап атат, ыр жасап атат, ошонун баары биздики болот да. Үй бүлөбүздүкү да. Мисалы ошо Бекборбиевдин Жубайыма деген чыгармасы деле чын-чындап келгенде аябай сонун чыгарма го. Мен ошол чыгарманы деле мисалы үчүн мындай ал өзү баягы мындай темптүү ыр эмес, мен аны эмнегедир ошону жай кылып ырдагым келген, ошо сөздөрүн баса белгилеп, ошо үйдүн куту деген сөздү, бул аял киши сен бактың деген сөздү ошону баса белгилеп жакын кылып көрсөткүм келген ошол чыгарма менен. Ошонун баары ушу немеге арналат да. Бул үйдүн кутуна арналат да, кыскасы. Үйдүн куту албетте аял заты. Бекборбиев байкенин ыры өзү жактырып жүрчү. Анан кийин ошону ырдап, анан кийин клипке мынакей тартабыз деген учурда мен деген өзүм негизи съемка деген жаман көрөм, сүрөткө түшүү дегенди аябай жаман көрөм. Анан ошондойлордон кача берем да. Анан кийин ар бир клипке мурунда клиптерге чакыра берчү. Ошо немелерден клиптен отказ берип берчүмүн, баш тарта берчүмүн. Анан кийин мында дагы жубайыма жок түшпөйм мен. Анан көрүп мындай эле кылып тарта берчи, башкача сюжет кылып ойлоп таап, ошо тарта берчи десем, жок. Мен деген именно ошо жубайлар менен ошо тарткым келип атат. Анан мен өзүм ырдап атып, мен кантип жубайы жок, мен өзүм ошо тартылмак элем деди. Анан мен түшкүм келбей атат дедим. Мен тартылгым келбей атат десем, мен андай эмне башка бирөөнү тартайынбы деди. Анан ошондон дың деп сразу мээме макул, анда макул тартылайын деп ошо съемка учурунда эми биринчи жолу тартылдым. Билбейм. Же мындай турган иш мага аябай эле оор болду. Ошо биринчи неме өзүм да жаман көргөндүктөнбү, мындай жактырбагандыктанбы, мага оор болду. Бирок мындай клип жакшы эле болуптур. Элдин баары эле айтып атат, жакшы клип болуптур. Ак сүйүү менен алганым жубайым сен, ак тилек менен убайым тартарым сен, ак үйүмдүн күнү Кудай кошкон айым сен, оорубай ылайым, күлүп жүрчү дайым, сүйгөнүм жубайым сен. Анан Жарал Керим деген Фаризат Асанкалова эжекенин сөзүнө жазылган ал чыга элек ошол чыгармада бар. Жаңы түтүн булатып эң алгачкы күндөрүбүз да. Ошол күндөрдө баягы бул ар бир эле жаш үй бүлө кыялданат болуш керек. Биз момундай үй салсак, биз момундай машина алсак, анан учурда биздин өкүл машинабыз да жок болчу чынын айтканда. Үйүбүз деле ремонт боло элек, мисалы үчүн. Анан ошол үйдө мотураңдап балдар ойноп турса, балдарыбыздын ар биринин өзүнүн комнатасы болсо деп баягы аруу тилектерибиз болгон. Ошонун баары ирети менен, Кудайдын буйругу менен, Кудай таалам ушундай түз карап, ошону орундатып келатат да. Баланын жети 5-тин жети дейт. Алгач тун наристесинин жарык дүйнөгө келгендеги мезгилин эстеп, түгөйлөр кубанып отурушту. Башкача сезим болгондо, ал аны айтып бүткүс. Ал нерсе ошол учурда толкундануу, ошол учурдагы мындай кандай десем, бир башка сезим да, аны ар бир ата эне түшүнөт. Бул алгачкы тун баласы төрөлгөн ата эне билет да. Анан ошондо да мен толкундан тынчтыкпай Кожобек досума чалып жаман бир кызыктай болуп атам, келе калчы, а бияк болсо баягы толготуп алып кирип кетти да. Врачка барабыз, аябай ооруп атат окшойт, барып коюңузчу десек, кое тургула деп коет. Алар опытный да, врачтар. Кое тургула, убакыт боло элек деп коет. Эмне кылабыз? Барды анан аягында мен уже
урушуп туруп памперс алып келип жөнөтөйдү. Тынчтыкка шыпылдап кетип баратабыз көчөнүн аркы бетинде. Анан келсе келе баланын үнү жаңырып ыйлап калыптыр. Анан сүйүнүп сразу эле кирди. Киргенден кийин баланы көрүп аябай бир башка ушул бир Башкача сезим. башка сезимде сүйүнөйүн дейсиң, сүйүнгөндө да башкача сүйүнөсүң да. Кармайын дейсиң, кармай албайсың мисалы. Анан бир аябай жаратканга аябай ыраазы болгонбуз. Анан эң башкысы ошо даткайым. Ошо түнү кадыр түн болчу да. Кадыр түн тосконбуз, ошо кадыр түнү төрөлгөн. Чоң апасы аябай сүйүнүп анысы менен кенжеси болгондон кийин мисалы кенжесинин баласы төрөлүп атса, бул кайнатам менен кайненемдин тун небереси да, жээн небереси, тун небереси төрөлүп атса, бир алар да башка сезимде, ар биринде бир ушундай бир кубанычтуу болгон. Анан атын коюңуз дегенде апабызга айтсак, ошо датка болсун, даткайым болсун. Бул аябай чоң ысым, ушуну көтөрө билген инсан болсун деп ару тилеги менен коюп берген, Кудайга шүгүр. Андан кийин кийинки уулдарыбыз төрөлдү, уулум төрөлдү, Баямир деп. Анан кичинекей Нагимабыз төрөлдү, аны тайнеси койду атын. Ошол өз ирети менен Кудайга шүгүр, Кудайга чексиз ыраазыбыз. Жаштарга бири-бирин түшүнө билүү, ысык суукка чыдай болуш керек да. Турмуш өзү аңгыл дөңгүл да. Ошол аңгыл дөңгүлдүн дагы рахаты бар. Ошол аңгыл дөңгүл дагы ошол ар бир нерсеничи, ар бир нерсе жакшы нерсеге умтулуш керек, жакшы нерсеге жоруш керек да. Жакшы нерсе жакшы болот деген сөздүн өзү эле жакшы деп атпайбы, жакшылыкка чакырып атпайбы. Анан ошон үчүн өзүн өзү жакшылыкка чакырып, анан бирини түшүнүп, сыйлап, урматтап, баягы жакшысын жашырып, жакшысын ашырып, жаманын жашырып турса элечи, сөзсүз түрдө карамышы каралабайт да. Жаш жубайларга ошо бири-бирин түшүнүп, бири-бирин урматтап, бири-бирин сыйлап, өйдө төмөн болот, ошо өйдө төмөнгө көз жумуп, ар кандай сөздөр болот, ар кандай пикирлер болот, ошолорго көп көңүл бурбай, ошо бири-бирин түшүнүп, ошо бири-бирин кубаттап, бири-бирин сыйлап жашаса эле ушу бактылуу болушат. Ушу бактылуу болго деп айтмакчымын. Күйөөсү келгенде каякта жүрөсүң деп сурабаш керек. Каякта жүрөсүң деп кечке телефон чалбаш керек. Чалбаш керек. Вообще булар жаман көрөт деп койсоң. Ушундай жаралган деп. Жашооңуздарда жалаң жакшы күндөр көп болсун деп программабызды жыйынтыктайбыз. Ал эми Махабат баяны кийинки берүүлөрдө уланат. Кызматыңыздарда Кундуз Казыбек кызы болду.